Кыргыз тили, 9-класс, багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Бүгүнкү сабакта баарыңарга жакшы маанай каалайм. Баарыңарга ийгилик. Биздин бүгүнкү сабак ийгиликтүү болуш үчүн бир нече алтын эрежелерди кабыл алалык. Биринчи, берилген маалыматты кунт коюп угабыз. Алган маалыматтарга анализ жүргүзөбүз. Берилген тапшырмаларды өз убагында аткарабыз. Сабакка активдүү катышабыз. Биздин бүгүнкүдө турган сабагыбыздын максаты багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр жөнүндө кеңири түшүнүк алып, татаал сүйлөмдөрдү түрлөргө ажыратып, синтаксистик талдоо жүргүзүү. Багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдөн бир кыйла айырмаланып турушат. Багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдүн бири грамматикалык өзгөчө түзүлүштө болуп, өзүнчө тыянактуу ойду билдире албайт. Ошондуктан ал дайыма өзүнөн кийинки сүйлөмгө көз каранды абалда келип, анын ар түрдүү маанилик кырдаалын билдирет. Мисалы, кайырчы аял үйгө кире бергенде килейген кара дөбөт аны балтырлап токтотту. Өмүрбек ушундай болуп жатканда токмоктун сыртындагы дөбөгө жыйналган топко карай бир кайырчы келе жатты. Алиги киши колундагы кара таягын бетине кармай баштаганда селт этип денеси чыйрыкты. Бул берилген үч сүйлөм тең айтылышы боюнча жай сүйлөмдөр, түзүлүшү боюнча татаал сүйлөмдөр. Анын ичинен багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Эмне үчүн? Себеби биринчи сүйлөмдү ала турган болсок, кайырчы аял үйгө кире бергенде. Бул биринчи сүйлөмдө биздин айта турган оюбуз аягына чыккан жок. Башкача айтканда, биздин оюбуз жыйынтыкталган жок. Ал эми килейген кара дөбөт аны балтырлап токтотту деген сүйлөм экөө биригип келип, биздин айта турган оюбузду толук берди. Демек, бул жерде биринчи сүйлөм экинчи сүйлөмгө багыныңкы абалда турат. Демек, бул берилген сүйлөмдөрдөгү ар бириндеги биринчи сүйлөмдөгү баяндоочторду алсак, биринчи сүйлөмдүн баяндоочу кире бергенде, экинчиде болуп жатканда, үчүнчүдө кармай баштаганда деген баяндооштор өзгөчө түзүлүштө. Мында бул баяндоочтордун ойду бүтүрө айтуу касиетине чейин өсүп жетпегендиги ачык байкалып турат. Башкача айтканда, бул баяндооштор ойду аягына чейин чыгара алышкан жок. Булар экинчи сүйлөмгө карата багынычтуу абалда келип, анын ар түрдүү кырдаалын билгизишти. Ушундай өзгөчөлүгүнө байланыштуу мындай сүйлөмдөрдү баш жана багыныңкы сүйлөм деп эки топко бөлөбүз. Демек, баш жана багыныңкы сүйлөмдүн маанилик жана грамматикалык жактан тыгыз байланыш бирдигинен туруп, бүтүн бир ойду билдирген сүйлөм багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм деп аталат. Багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдүн тутумунда туруп, баш сүйлөмгө карата маанилик жана грамматикалык жактан багыныңкы абалда келип, анын ар түрдүү кырдаалын билдирген сүйлөмдөр багыныңкы сүйлөм деп аталат. Ал эми багыныңкы сүйлөмдө айтылуучу ойду жыйынтыктап, анын натыйжасын, аякталыш чегин билдирген сүйлөм баш сүйлөм деп аталат. Мисалы, жоо кеткен соң кылычыңды ташка чап. Бул багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм эки жөнөкөй сүйлөм менен түзүлдү. Бул жерде баш сүйлөм кылычыңды ташка чап. Ал эми багыныңкы сүйлөм жоо кеткен соң. Жоо кеткен соң деген сүйлөмдө айтылуучу ой аягына чыккан жок, ал экинчи сүйлөмгө көз каранды багыныңкы абалда турат дагы, эки сүйлөм биригип келип бир ойду билдирди. Экинчи сүйлөмдү алсак, үйүңдүн ичи тар болсо да, өзүңдүн ичи тар болбосун. Бул сүйлөмдө баш сүйлөм өзүңдүн ичиң тар болбосун, үйүңдүн ичи тар болсо да, бул багыныңкы сүйлөм. Кийинки сүйлөмдө Балаңды элиң мактаса, андан ашкан бакыт жок. Бул сүйлөмдө баш сүйлөм "Андан ашкан бакыт жок", ал эми баанакы сүйлөм болсо "Балаңды элиң мактаса". Биринчи сүйлөм экинчи сүйлөмгө багыныңкы абалда турат. Демек, баш сүйлөм менен багыныңкы сүйлөмдөрдүн ортосун үчүр белгиси менен ажыратат экенбиз. Эми биз сабакты бышыктоо максатында багыныңкы байланышта татаал сүйлөмдөргө синтаксистик талдоо жүргүзөлүк. Ата энеңди сыйласаң, өз балаңдан жакшылык көрөсүң. Айтылышы боюнча жай сүйлөм, түзүлүшү боюнча татаал сүйлөм, анын ичинен бул багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Мында баш сүйлөм "Өз балаңдан жакшылык көрөсүң", ал эми ата энеңди сыйласаң, бул багыныңкы сүйлөм. Эми бул сүйлөмдөрдү талдасак, эмне кылсаң? "Сыйласаң" сүйлөмүнүн баяндоочу, кимди сыйласаң? Ата энеңди сыйласаң, бул сүйлөмдүн толуктоочу. Мында айтылып жаткан ой аягына чыккан жок. Ал эми экинчи сүйлөмдү алсак, өз балаңдан жакшылык көрөсүң. Эмне кыласың? "Көрөсүң" сүйлөмдүн баяндоочу, эмнени көрөсүң? Жакшылык көрөсүң сүйлөмдүн толуктоочу, кимден көрөсүң? Өз балаңдан көрөсүң сүйлөмдүн толуктоочу. Ал эми экинчи мисалга кайрылсак, ырчылар жакындаганда эки жигит утурлай салам айтышты. Айтылышы боюнча жай сүйлөм, түзүлүшү боюнча татаал сүйлөм, анын ичинен багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Мында баш сүйлөм "Эки жигит утурлай салам айтышты", ал эми багыныңкы сүйлөм "Ырчылар жакындаганда". Бул биринчи сүйлөмдө биздин айтылуучу оюбуз аягына чыккан жок, экинчи сүйлөмгө багыныңкы абалда турат. Эми талдасак, эмне кылганда? "Жакындаганда" сүйлөмдүн баяндоочу, кимдер? Ырчылар сүйлөмдүн ээси. Экинчи сүйлөмдө эмне кылышты? Салам айтышты сүйлөмдүн баяндоочу, ким? Эки жигит сүйлөмдүн ээси. Кандай салам айтышты? Утурлай салам айтышты сүйлөмдүн бышыктоочу. Эми, кымбаттуу окуучулар, силерге үйгө тапшырма: өзүңөрдүн дептерлериңерди ачып, төмөндөгү тексттерди көчүрүп жазабыз дагы, татаал сүйлөмдөрдүн бөлүктөрүн үтүр менен ажыратып, баш жана багыныңкы сүйлөмдөрдү аныктап, синтаксистик талдоо жүргүзөбүз.